Kutmandoo geçmişlerimin gündüz jıntık toçu malumatlar toptomu nazarınızlarda algaç janlıktardın kıskaça türmögü. Bugün Bişkek'te Evropa birimdigi Borboraziya birinci ekonomikalık forum ötüp jatat. Anda COVID-19'dan keyin ekonomikanı kayra kalıbına keltirüü, biznes çöйрөсүндөгү маселелер жана санариптештирүү боюнча талкуулар жүрдү. Жарандык жана салттуу журналистикадагы атаандаштык. Бүгүн Ош шаарында маалымат жана басма сөз күнү белгиленди. Ош шаарындагы тамактануучу жайлардын 90% санитардык талаптарга жооп бербейт. Борбордогу массалык уулануудан кийин көзөмөл күчөдү. Бишкекте адамга бычак сайууга шектелип 31 жаштагы жаран кармалды. Учурда тергөө амалдары жүрүп жатат. Эми ушул жана башка маалыматтардан кененирээк кабардар кылып, студияда мен Азамат Байетов кызмат кылам. Бүгүн Бишкекте Европа биримдиги Борбор-Азия биринчи экономикалык форум өтүп жатат. İşçarağa Kırgızstan'ın prezidenti Sadır Japarov, Kazakistan'dan, Özbekistan'dan, Türkmenistan'dan, Tajikistan'dan premier-ministerleri, Evropa Komissiyası'nın vice-prezidenti jana Evropa ülkelerinin eleralık finansalık uyumdarının bir qatar jetekçileri katışuda. Öz kezeginde Evropa Komissiyası'nın törögasi Ursula von der Leyen forumdun katışuucularına video konferensiya arkılı kayırıldı. Atalgan forumdun negizgi teması COVID-19'dan keyin ekonomikanı kayra kalıbına keltirüü, ошондой эле бизнес чөйрөсүндөгү маселелер жана санариптештирүү болмокчу. Буга чейин жашыл экономика темасына басым жасоо пландалып жатканы маалымдалган. Себеби Европа өлкөлөрүндө экологиялык жактан натыйжалуу энергия ресурстарын пайдалануу жагынан эң алдыңкы жана инновациялык технологиялар бар. Берилей кетсек, форумдун алкагында өлкөгө европалык инвестицияны гана эмес, европалык инновациялык технологияларды да тартуу пландалууда. Президент Садыр Жапаров бүгүн Европа биримдиги Борбордук Азия биринчи экономикалык форумунун алкагында Австриянын тышкы иштер министри Михаил Линхартты кабыл алды. Өлкө башчы Австрия тарапка экономикалык форумга колдоо көрсөткөндүгү жана катышуусу үчүн ыраазычылык билдирди. Ошондой эле Австрия Кыргызстандын Европа биримдигиндеги маанилүү өнөктөшү болуп саналарын белгиледи. Келерки жылы Кыргызстан менен Австриянын ортосунда дипломатиялык мамилелердин түзүлгөнүнүн 30 жылдыгын белгилөө пландалып жатканын эске салды. Өз кезегинде Михаил Линхарт кыргыз тараптын меймандостугуна жана дүйнөдөгү пандемияга байланыштуу кырдаалга карабастан иш-чараны жогорку деңгээлде уюштуруусуна ыраазычылык билдирди. Ал Австрия Кыргызстан менен кызматташтыкты кеңейтүүгө кызыктар экенин белгилеп, Афганистандагы кырдаалды эске алуу менен регионалдык маселелер боюнча да талкуулар болушу керектигин кошумчалады. Жолошуунун жүрүшүндө соода-экономикалык, маданий-гуманитардык чөйрөлөрүндө, ошондой эле туризм чөйрөсүндө эки тараптуу кызматташтыкты кеңейтүү маселелери талкууланды. Линхарт мырза, Кыргызстанга бир топ бизнес делегациясы менен келгениңиз үчүн ыраазычылык билдирем. Австрия Республикасынын Европа биримдигиндеги маанилүү өнөктөшү болуп саналат. Эки өлкөнүн ортосунда үзгүлтүксүз диалог түзүлгөнүнө кубанычтабыз жана эки тараптуу кызматташуубузду мындан ары да кеңейтүүгө жана бекемдөөгө биз даяр экенибизди билдиребиз. Кыргызстан Австрия менен соода экономикалык кызматташтыкты мындан ары кеңейтүүгө жана бекемдөөгө кызыктар. Бизде соода экономикалык кызматташтык үчүн пайдаланбай турган олуттуу потенциал бар деп эсептейбиз. Форумдун алкагында президент Венгриянын тышкы иштер министри Петер Сиартону кабыл алды. Жыйындын алкагында эки тараптуу кызматташтыктын актуалдуу маселелери жана аны мындан ары өнүктүрүү боюнча чаралар тууралуу пикир алмашуу болду. Мамлекет башчысы Европа биримдигинде стратегиялык өнөктөш болгон Венгрия менен мамилени жогору баалады. Венгриянын тышкы иштер министри Садыр Жапаровко венгер-кыргыз эки тараптуу мамилелерди өнүктүрүүнү жактагандыгы үчүн ыраазычылык билдирип, жана венгер тараптын эки өлкө ортосундагы стратегиялык мамилелерди олуттуу маңыздуу кылып, аны жаңы деңгээлге чыгаруу ниетин билдирди. Маектешүүдө венгер тарап Кыргызстандын вакцина алуусу жөнүндө паспортторун таанууну чечкенин кошумчалады. Муну менен эмдөөдөн өткөн кыргызстандыктар Венгрияга тоскоолдуксуз кире алышат. Мындан сырткары ал 2022 жылы Будапешт-Бишкек түз ала каттамачыларын билдирди. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Казакстандын премьер-министри Аскар Мамин менен жолукту.
Ал Бишкек шаарында Европа биримдиги жана Борбор Азия биринчи экономикалык форумунун алкагында келген. Эки өлкөнүн президенттери мамлекеттердин ортосундагы сооданын деңгээлин 1 миллиард АКШ долларына жеткирүү милдетин коюшкандыгын Акылбек Жапаров баса белгиледи. Анын айтымында быйыл соода жүгүртүүнүн ыраттуу түрдө өсүүсү, инвестиция тартууда оң тенденциясы, эки тараптуу байланыштын активдештирилиши байкалды. Бирок ошого карабастан өз ара соодада болгон потенциал ишке ашырыла элек. Аскар Мамин өз кезегинде соода экономикалык кызматташтыкты кеңейтүүгө жана өз ара аракеттенүүнү тереңдетүүгө кызыктар экендигин билдирди. Жолошуунун жүрүшүндө тараптар соода экономикалык, агрардык жана энергетикалык тармактардагы эки тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселелерин талкуулашты. Ош шаарындагы тамактануучу жайлардын 90% санитардык талаптарга жооп бербейт. Борбор калаадагы массалык уулануудан кийин өлкөдөгү коомдук тамактануучу жайлар көзөмөлгө алынды. Ош шаарындагы 57 кафега рейд жүрүп, ашканалардын ички санитардык абалы начар болгондуктан 244 000 сом айып салынды. Эки күн алдын шаардагы ири тамактануучу жайлардын бири болгон Абубакир уйгур ашканасынан таракан чыккан тасма тараган. Көзөмөлдөө учурундагы болгон окуяларга кененирээк кесиптешим Абдумалик Базарбаев токтолот. Алан эмес таракан. Бакирден таракан чыкты. Эки күн алдын калаадагы эң ири тамактануучу жайлардын бири болгон Абубакир уйгур ашканасында тамактан таракан чыккан тасма коомчулуктун нааразычылыгын жаратып, кафени жабууну талап кылгандар көбөйгөн. Көп өтпөй санитардык көзөмөл борбору кафенин ашканасын текшерүүгө алып, санитардык эреже сакталбай калгандыгы аныкталган. Санитардык көзөмөл тарабынан 7,5 миң сом айып салынып, калктын тамак аш коопсуздугу үчүн жаңы эрежелер аткарылбай сайын ачпоо талабы коюлганы кабарланды. Абубакир Uygur bağıtındağı kafesi boyunca blogger geldi. Bu blogger gelip çarandık aktivist eken özü gelip telefondan görgözdü. Bunu şunday uçurlar geldi, mağa geldi. Eğer siz de çara görmesinizdir, bunu biz elge bardığına jetkirişimiz gerek dep. Biz de kakras reyt bolup jatkan eken makul siz arzınızı yazıp beriniz. Özünüz barıp körgözüp koyusunuz dese özü barıp körgözüp arzını yazıp beriptir. Alar özlerinin oşal çıkıp kalgandı koyunca. Moynunu alıptır. Anın negizinde biz 150 beriminin 4-cü bünkütün negizinde 7,5 bin somgo aypul saldık. Абубакир кафесинин жетекчилиги окуяны атайын уюштурулганын айтып ишендирүүдө. Бул кезге чейин мындай таракан чыккан учур катталган эместигин башка ашпоочу Ислам Иминов кошумчалады. Коомдук тамактануучу жай болгондуктан шаардыктардын жана коноктордун тамак аш коопсуздугуна өзгөчө көңүл буруларын башка ашпоочу билдирди. Тамактануучу жайдын жетекчилиги лагмандан таракан чыкканына ишенбей турганын жана атайылып уюштурулган деп эсептейт. Жу биз ошону пайда болбосун деп дарыз эмне кыла беребиз, дезинфекция кылып атайын биз өзү жанагындай Протитаракан дарылар бар го, ошон биз күнде кыла беребиз да негизи, болсо болбосо. Биз деле билбей калды, ошон биз негизи көрөдүк деле да өзүчү, күндүзү же ошо убактындачы, каяктан келип калды биз дагы билбей калдык. Эми бизден түштүбү же негизи болуп калдыбы, эми ким болсо деле атайын кылбайт го дейм, биз тим более поорлор атайын кылбайт дейм негизин. Биз ошону карап, ушунча карасак деле ош түшүп калды же оякта кетип атканда түшүп калды. Ошондой болуп калды. Ошон үчүн салышы мүмкүн. А так бардык жерлерде бизде көрүп атасыңар антисептик, хлор бардыгы ошо киреиштерде турат. Өзүңүздөр көрсөңүздөр деле болот аны. Тазалыкты аябай жакшы карайбыз да бизчи мындай. Тынбай хлор аз деле хлорлоп жууп жүрөт. Клиенттер урушканына карабай биз хлорлоп жуудуртабыз. Болду. Ар 2 саатта дейин бир 3 сааттарда жуудуруп турам мен өзүм карапчы. Анан тазалык мен андай таракан чыгып калышына мен толук ишенбейм. Каяктан келип калды, кандай болду, бирок өзүм көргөн жокмун.
Өткөн жумада Борбор қаладағы массалық уланудан соң өлкөдөгү барды коомдуқ тамактануучу жайлардын текшерүүгө алынуусу боюнча уруксат берилген. Анын негизинде Ош шаарында 60 тамактануучу жайга күтүүсүз рейд өтүп 49-унун ашканасы санитардык талапка жооп бербей тургандыгы аныкталган. Эреже бузуунун алкагында 244 000 сом айып салынып, жаңы талаптар бекитилген. Бардык жерде, айрыкча ушул базарларда санитардык эпидемиологиялык абалдар сакталбай жатат да. Айрыкча ушул мына тамак аш жактардан ууланулар көп болуп жатат. Азыр ушул биз Бишкекте ууланулар чыккандыгына байланыштуу биз бул иштерди күчөттүк. Өзү негизи мындайча айтып караганда, жыйынтыгында бул рейдтин жыйынтыгында бардык эле жерлерде тамак коопсуздугу сакталбайт. Санитардык абалдар ашканалар өтө начар. Адамдардын ден соолугуна зыян келген коркунуч пайда болгон учурда пландан сырткары тез арада текшерүү жүргүзүлөт деген беринин негизинде текшерүү жүргүзүлдү. Бул текшерүү бизде 4 эле күн болду. Жалпы шаар боюнча 60'ка жакын мекеме текшерилди. 49 учурунда мыйзам бузуучулук, санитардык эрежелерди бузган учурлар аныкталып, 47 учур боюнча айыппул салынды 244 000 сомго. Түштүк аймагындагы тейлөөчү борборго айланган Ошто тамак аш багытында 900'дөн ашык ашкана бар болсо, 380'и коомдук тамактануучу жайлардын катарын толуктайт. Жыл башынан бери каланын санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборуна кафелердин үстүнөн 50 арыз келип түшкөн. Калк саламаттыгы үчүн тамактануучу кафелердин ички ашканасы тынымсыз көзөмөлдөнөт. Абдумалик Базарбаев, Элеман Акбаев, Ош ТВ. Ош облусунда күз-кышка даярдык боюнча коллегия өттү. Ага акимдер, айыл өкмөт башчылары жана ишкана мекемелердин жетекчилери катышып, 3 маселе талкууланды. Ош облусу боюнча 88 айыл таза суу менен камсыз боло элек. Дүйнөлүк банктар аркылуу облусту таза суу менен камсыздоо маселесин чечүү каралууда. Облус боюнча күзгү эгин себүү иштерин аяктоодо. Өткөн жылы 15540 гектар жерге үрөн эгилсе, быйыл аянт 2400 гектарга кеңейтилген. Өзбекстан жана Казакстандан 2000 тонна урук келген. Учурда ар бир айыл өкмөттөргө бөлүнүп берилген. Айдоо иштери жүрүп жатат. Быйылкы жылы түшүмдүн көлөмүн арттырып, азык-түлүк коопсуздугун алдын алуу боюнча иштер жүргүзүлүп жатат. Ошондой эле жыйындын алкагында парламенттик шайлоонун үгүт иштеринде административдик ресурсту колдонууга тыюу салынган жарлык боюнча да айтылды. Эрежени бузгандар жазаланып, сотко чейин жеткирилет. Ошол атайын аппараттык кеңешке өткөзүп атабыз. Биздин өзүбүздүн ошол аппараттык кеңешке коюлган маселе. Бүгүн ошолорду угабыз. Бизде бүгүнкү күндө маалымат боюнча 50-82% суу менен камсыз болду деп атабыз. 88 айылга суу жете элек деп атабыз. Ошол анан бизде мына ЭБР менен Европа өнүктүрүү банк аркылуу эми күздүк себеби боюнча мына былтыркы жылы 15540 гана гектар жер эгилген. Быйылкы жылы ошо 2400 гектар жерди көбөйттүк. Ошол эле убакта мамлекет тараптан бизге Казакстандан 1000 тонна, Өзбекстандан 1000 тонна уруктарды алып келгенбиз. Алардын баардыгы депутаттарды шайлоо дайындалган күндөн тартып БШК-га бузуулары боюнча 34 кайрылуу келип түштү. Борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан аныкталган бузууларга карата ыкчам чара көрүү максатында 36 шайлоо округунун ар биринде шайлоо комиссияларынын мүчөлөрүнөн укук коргоо органдарынан ыкчам чара көрүүчү координациялык тобу түзүлгөн. Чара көрүүнү иликтөө борбору БШК-да түзүлгөн. Жогорку кеңешке депутаттыкка талапкерлерге жана саясий партияларга карата шайлоо мыйзамдарынын бузулушу боюнча маалыматтар, кайрылуулар борбордук комиссия тарабынан, ал эми шайлоо процессинин калган субъектилери боюнча аймактык округдук шайлоо комиссиялары тарабынан каралат. Борбордук шайлоо комиссиясы 600'дөн ашуун ички иштер, прокуратура жана УКМК кызматкерлерин шайлоо мыйзамдарынын өзгөчөлүктөрүнө, конституциялык укуктук өзгөчөлүктөргө, шайлоонун жүрүшүндөгү жана жогорку кеңешке депутаттарды шайлоодо мыйзамдын сакталуусуна көзөмөл жүргүзүүгө укуткан. Мамлекеттик бийлик менен элдин ортосундагы өз ара байланышты жакындатууда журналисттердин орду чоң. Бүгүн президенттин Ош облусундагы өкүлчүлүгү жана Ош шаардык мэриясы журналисттерди жана жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүн келе жаткан 7 ноябрь маалымат жана басма сөз күнү менен куттуктады. Өз ишинде мыктылыгын көрсөткөндөргө ардак грамота жана акчалай сыйлыктар ыйгарылды.
Бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндө журналисттик адистиктин мааниси артып, маалыматсыз жашоону элестетүү кыйын. Мындай шартта демократиялык өнүгүү жолундагы Кыргызстан үчүн жалпыга маалымдоо каражаттарынын ачык айкындуулугунун баасы өтө жогору экенин өлкө турмушундагы орчундуу окуяларды чагылдырууда байкалып келет. Кыргыз Республикасынын маалымат жана басма сөз күнү менен биздин масалык маалыматтар каражаттарынын кызматкерлеринин журналисттердин биздин жалпы майрам менен куттуктап турабыз. Басма сөз бул коомдук пикирди жараткан бийлик менен элдин ортосундагы көпүрө деп саналат. Ошондуктан биз ийгиликтерди, чыгармачылык ийгиликтерди каалап кетебиз. Бүгүн ошол 7 ноябрь басма сөз күнүнө карата ошол болсок администрациясы тарабынан азыр куттуктоо азем болуп өттү. Алардын катарында мен да ошол ортограмматты алдым. Ыраазычылык билдирем. Учурдан пайдаланып бардык кесиптештеримди ошол майрамыбыз менен куттуктап өтөм. Журналисттердин орду жоголбойт. Анткени ошол коомдо болуп жаткан ар бир көйгөйдү дагы, жакшылыкты, жамандыкты дагы ошол коомчулукка алып чыгып, ошол элге жардам тийгизип, ошол эл менен бийликтин ортосунда көпүрө болуп келип жат. Бул нерсе улана берет. Интернеттин мүмкүнчүлүгү кеңейип, социалдык тармактардагы маалыматтардын коомдук пикирди түзүүдө таасири күч алган. Андыктан акыркы мезгилде гезит окугандардын саны азайгандыгы баарыбызга маалым. Жарандык журналистика деген түшүнүк коомчулукта калыптанып, салттуу журналистиканын багыты, маалымат жеткирүүсү, ар тараптуулугу көз жазымда калып бара жатат. 7 ноябрь маалымат жана басма сөз күнү. Аны турлай кесиптешим Исхак Туратбеков кесиптештер менен маек куруп, журналистикадагы оң жана терс жактарын айтты. Каланын Ош шамы гезити 30 жылдан бери ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Жумагүл Кочкорбай кызы аталган гезитте жооптуу редактор болуп иштегенине 2 жыл болду. Иштегендердин басымдуу бөлүгү жаштар болгондуктан жаңы идеялар, жаңы көз караштардан жазылган материалдар калкты маалымат менен камсыздап турат. Гезиттеги маалыматтын калыс жана так жазылышына талап жогору дейт. Гезит негизи жума сайын чыгат. Бул жерде көбүнчө шаардын гезити болгон үчүн шаардагы көйгөйлөр, муниципалдык мекемелердин, ишканалардын иш аракеттери, жүргүзгөн иштери боюнча, иштердин жыйынтыктары боюнча негизинен басымдуу бөлүгү ошондой анан. Гезитке негизинен ошол такталып, биз учкай эле үстүнөн билип эле маалыматты бере албайбыз. Анткени бул ошол жумасына бир жолу анан гезит социалдык тармактардан мындай интернет басылмалардан айырмаланып, бул архив бул сакталат канча бир жылдан кийин. Балким кылымдан кийин дагы бул факт гезитке чыккан маалымат ар бир факт болуп катталат. Ош шамы Ош шаарында 3 тилде чыккан жалгыз гезит. Мекемеде иштеген 16 кызматкер жумасына гезиттин 3500 тиражын даярдоонун аракетинде. Редакциянын эң улгайган кызматкери Сыдык Токонов гезиттин өзгөчөлүгү жазылган материалдар гезит бетинде архив, тарых катары сакталарын белгилейт. Технологиянын өнүгүшү менен окурмандардын азайгандыгын айтат. Шаардык гезитке жергиликтүү бийлик тарабынан да колдоо жакшы эмес экендигин кошумчалады. Элдин көпчүлүгү ошол баягы гезит окуудан, ошондой эле китеп окуудан азыр бир кыйыл эле өзгөчөлөнүп калган. Эң негизгиси бул гезит кагаз бетинде кала турган тарых. Бул эң өзгөчө. Себеби окуп эле калбастан бул архивде сакталат. Бул канча жыл болсо дагы кылымдар бою сактала турган гезиттин ушул жакшы жагы ошол. Маалымат каражаттарындагы сөз эркиндиги боюнча Кыргызстан коңшу өлкөлөрдөн алдыда экендигин адистер белгилейт. Журналистика тармагында 27 жылдан бери эмгектенген Зинакан Пасанова гезит мындан бир нече мурун элди маалымат менен камсыздаган негизги каражат болгондугун айтат. Учурда гезиттин доору бүтүп баратат деген ойлор айтылганы менен массалык маалымат каражаттарында өз орду бар. Гезит бетинде жарык көргөн ар бир макала көп жылдар бою сакталып калат. Анан эми баягы интернет чыккандан кийин анан массалык маалымат каражаттары, телевидение, телекомпаниялар көбөйдү, интернет сайттар көбөйдү. Эми бүт маалыматты оңой жол менен ошол жактан ала башташты. Ошон үчүн гезиттердин доору бүтүп баратат деген ошондой пикирлер айтылып атат. Бирок гезиттин дагы өзүнүн орду бар массалык маалымат каражаттарында. Себеби гезитке баягы аналитикалык мындай абдан чоң материалдарды жайгаштырса болот.
Учурда кесипкөй журналистика жана жарандык журналистика деген түшүнүктөр калыптанган. Салттуу журналистиканын айдыңын жарандык журналистика ээлеп жаткан учур. Интернеттин өнүгүшү менен журналистикада атандаштык күч алган. Маалыматтын ар тараптуулугу сакталбай эле жеке кызыкчылыкты көздөгөн багыттар басымдуу болууда. Бирок коомчулукта медиа сабаттуулук өнүгө электиги буга негиз болушу ыктымал. Андан башка жарандык бакы журналистика деген чыгып атат. Блогерлер азыр эң биринчи ошол мындай жаңылыктарды биринчи блогерлер биринчи ошол жарандык жөнөкөй эле интернет колдонуучулар биринчи коюп калып атат. Журналисттердин абройуна да көлөкө түшүрүп коюп атат да блогерлер. Баары ушу интернетке чыккан кабардын жаңылыктардын баарын журналисттер жазып атат деп ойлошот да. Мына ушу журналисттер чыныгы профессионал журналисттерден иштөө методу, иштөө ыкмасы башкача да. Алар стандарттуу дүйнөлүк стандарттуулайк тең салмактаган ар тараптуу ушундай такталган анан жаңылыктарды беришет. Салттуу журналистиканын өкүлдөрүн мыйзамга таяп жоопкерчиликке тартса болот. Ал эми жарандык журналистика тез келбейт. Адистер журналистикадагы дүйнөлүк этиканын сакталышы керек деген белгилейт. Исак Туратбеков, Самат Сайдаматулу, Ош ТВ. Эки элдин достугуна көпүрө болуп, кыргыз чыгармаларын өзбек элинин калың катмарына которгон Абдугани Абдугафуровтун 80 жылдык мааракеси белгиленди. Жазуучу, журналист, драматургтун маданий кечеси Ош мамлекеттик университетинде уюштурулду. Майрамдык иш-чарага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, кесиптештери, өзбек элинин диаспора өкүлдөрү жана окуу жайдын жетекчилиги катышты. Анда жазуучунун кыргыз чыгармаларын өзбек тилинде которгон эмгеги талкууланып, ыраазычылык баракчалары тапшырылды. Абдугани Абдугафуров кыргыз маданият тармагына кошкон салымы жана чармачылыгы үчүн маданиятка эмгек сиңирген ишмер Манас жана Данакер ордендери менен сыйланган. 1992 жылы Ош шаардык кеңешине 2 ирет шайланып, калаанын социалдык көйгөйлөрүн чечилишине көмөк көрсөткөн. Бушайманат алышындагы комедиярлар жыйнагы жарык көргөн. Мезгилдүү басылмаларда интермедиялары, драмалары, сатиралык чыгармалары жарыяланып келген. Өмүр сүрөсүндөгү өрнөктүү өмүр аттуу маракелик кечени журналистика кафедрасы тарабынан уюштурулуп, азыр өткөрүлүп жатат. Агай 80 жашка толуп, анан баягы өмүрдүн баасы анын балалыгында да, анан аркасына кылчая карап, ушул 80 жылдык өмүрүмдө эмне ишти жасадым, кандай жаштарга үлгү боло алдым, өрнөк боло алдым деген маселелерини мына ошол жанындагы курдаштары өзү аркылуу ошол нерсе азыр немеде кеченин жүрүшүндө баяндалып атат. Бишкекте түндө адамга бычак саюуга шектелип 31 жаштагы жаран кармалды. Бул тууралуу милициянын кайгыл кызматынан билдиришти. Кечээ саат 2:50 чамасында 102 кызматына Черепки 2 көчөсүндөгү үйлөрдүн биринен адам бычакталганы тууралуу маалымат келип түшкөн. Милициянын кайгыл кызматкерлери ыкчам кармоо иш-чарасын жүргүзүп, шектүү катары 31 жаштагы жаранды кармашкан. Ал 1-май райондук милициясынын тергөө кызматына жеткирилген. Аталган факт ден соолукка оор зыян келтирүү беренесинин негизинде сотко чейинки өндүрүшкө алынды. Ардактуу телекөрүүчүлөр, өлкө аймагынан алынган маанилүү кабарлар топтомуна мына ушулар түздү. Эфирдин жүрүшүн алдыда дүйнө жаңылыктары улантат. Аны менен кесиптешим Абдымалик Базарбаев тааныштырат. Кесиптеш, сөз сизде. Рахмат Азамат Мырза, сизге да көңүлдүү кеч каалайм. Ош ТВ-нын түз эфирдик убактысын алам алкагындагы дүйнөлүк жаңылыктар улантат. Биз менен бирге болуп туруңуздар. We'll be right back.